О Деньги тиркемеси аркылуу транспорт салыгын кантип төлөөрүн билесизби? Салыкты төлөө үчүн жөнөкөй кадамдарды аткарыңыз. Тиркемеде төлөө бөлүгүн тандаңыз. Салыктар бөлүгүндө транспорт салыгы опциясын таап, аны тандаңыз. Салыктын суммасын эсептөө үчүн транспорт жөнүндө маалыматты киргизиңиз. Транспорт каражатынын кыймылдаткычынын көлөмүн, транспорттун түрүн жана каражаттын чыгарылган жылын көрсөтүңүз. Бул маалыматтар транспорт каражатынын паспортунда камтылган. Андан ары транспорттун ээсинин идентификациялык салык номерин териңиз. Транспорттун мамлекеттик номерин жана катталган жерин көрсөтүңүз. Төлөнө турган салыктын суммасын териңиз. Төлөмдү тастыктаңыз. Төлөм квитанциясын төлөм тарыхы бөлүмүнөн таба аласыз. Квитанцияны салык төлөөнүн далил катары сактоо маанилүү. Унутпаңыз, транспорт салыгын 1-сентябрга чейин төлөө керек.